саламатсыңарбы урматтуу студенттер силер менен биз бүгүн математика предмети боюнча сабак өтөбүз мен математика окутуучусу калбаева райхан миталиповна бүгүнкү өтүлө турган темабыз сызыктуу теңдемелер системасы боюнча мисал иштөө сабагыбызды баштаардан мурда биз жагымдуу маанай түзүп алалы э кыздар бк он бир тайпасы кандай акылдуу тырышчаак мээримдүү сулуу жоопкерчиликтүү аракетчил ынтымактуу билимдүү дайыма ушундай болгонго аракет кылабыз э кыздар бүгүнкү сабагыбыздын максаты сызыктуу теңдемелер системасы боюнча мисалдарды маселелерди иштешет алган билимдерин бышыкташат ар кандай деңгээлдеги маселелерди иштөө менен студенттер алган билимдерин өнүктүрүшөт жана жашоодо пайдаланууга тарбияланышат өтүлгөн темалар боюнча кайталоо үчүн суроо жооп жүргүзсөк биринчи суроо теңдеме деп эмнени айтабыз экинчи суроо сызыктуу теңдемелердин системасы деп эмнени айтабыз ал эми үчүнчү суроо сызыктуу теңдемелер системасын кандай жол менен чыгарабыз бул суроолорго силер жоопту кайтарым байланыш аркылуу мага жөнөтөсүңөр кыздар көңүл бурабыз эми мисалга токтолсок биринчи мисал теңдемелер системасы Бірінші теңдемебиз x минус y барабар жети ал эми экинчи теңдемебиз үч x плюс эки y барабар он алты биринчи теңдемеден биз x табап алабыз икс барабар жети плюс y болот ошол тапкан жети плюс игрикибизди биз экинчи теңдемедеги икка алып барып коебуз ордуна коюу жолу менен биз экинчи теңдемеден игрикти табап алабыз ошол тапкан игргибызды биз биринчи теңдемедеги игке алып барып коебуз ошентип биринчи теңдемебиз икс барабар алты чыгат ал эми экинчи теңдемебиз игрк барабар минус бир чыгат ошентип бул теңдемелер системасынын жообу алты жана минус бир болот экинчи мисал кыздар көңүл бурабыз биринчи теңдемебиз игк минус эки ик барабар бир ал эми экинчи теңдемебиз алты ик минус игр барабар жети болот биринчи теңдемеден биз ошол биринчи мисал сыяктуу эле игти таба алабыз бир плюс эки икс болот ошол бир плюс эки иксти биз экинчи теңдемедеги игкке алып барып коебуз экинчи теңдемеден биз иксти таба алабыз x барабар эки болот ошол экини биз биринчи теңдемедеги алып барып коебуз ошентип биздин биринчи теңдемебиз игрк барабар беш чыгат ал эми экинчи теңдемебиз икс барабар Бұл теңдемелер системасының жоуы 2 жана 5 болады. Кейінке үшінші месал қыздар. Таңыны бірағыз. Теңдемелер системасы 1-ш теңдеме x 2 y барабар 12. Алем 2 теңдеме тендеме 2x минус 3 y 18. 1 теңдемеден тендемеден біз x-ы тавалас. 12 минус 2 y болады. Ошол жол тапқан 12 минус 2 y қызды біз экинчи теңдемедеги икка алып барып коебуз ошентип биздин экинчи теңдемебиз ик барабар алты чыгат ошо алтыны биз биринчи теңдемедеги икке алып барып коебуз ошентип биздин биринчи теңдемебиз x барабар ноль чыгат ал эми экинчи теңдемебиз иг барабар алты чыгат жообу ноль жана алты маселеге токтолсок кыздар көңүл бурабыз дүкөндө эки түрдүү шапкелер сатылат анын биринчиси жүз жыйырма сом ал эми экинчиси жетимиш сом турат эгерде он тогуз сатылган шапкелер үчүн бир миң сегиз жүз сексен сом түшкөн болсо ар бир түрүнөн канчадан сатылган чыгаруу ик биринчи түрдөгү шапке ал эми игрк экинчи түрдөгү шапке теңдемелер системасын түзүп алабыз иx плюс игрек барабар он тогуз биринчи теңдемебиз экинчи теңдемеи жүз жыйырма ик плюс жетимиш игрк барабар бир миң сегиз жүз сексен Бірінші теңдемеден біз x-ы тау аламыз. x, x бар алар 19-y болады. Ошыл тапқан 19-y-ызды біз екінші теңдемедегі x-қа барып қойауыз. екінші теңдемеден біз y-ты тау аламыз. y 8 болады. Ошыл тапқан 8-ды біз бірінші теңдемедегі y-қа қойып, бірінші теңдемеді тау аламыз. Ошентип тіп, маселе өзін жоуыдаға келіп чықты, бұл x бар 11 болады ал эми иб и барабар сегиз болот үйгө тапшырма кыздар жазып алабыз алгебра жана анализдин башталышы китебинен автор ж саламатов жана т аманкулов жүз кырк экинчи бет номер биринчи жана экинчи мисалдан теңдемелердин системасын чыгарып мага кайтарым байланыш аркылуу жөнөтөсүңөр көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат